Айына сүт эле сатып канча миң акча тапса болот негизи мындай? Эгер ошондо айына 75 000 тапса болот. 75 000 тапса болот. Эми Литражды. Буну үч маал саалат бул эчки. Үч маал. Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан да: «Ал мумин ла якзиб» деген, момун жалган сүйлөбөйт деген. Анан дагы бир хадисте айтат: «Менин үммөтүм зына кылат, уурулук кылат, бирок жалган айтпайт». 4, 12. Ошондо 8, 4, 12 болгон болсо, бир күндө үч маал саалабы? Ооба. Охо, машалла. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары. Биз бүгүн кайрадан экинчи жолу ушул Мухаммед акабыздын үйүнө кайрадан келдик. Буга чейин дагы ушул короодон сүт багытындагы эчкилерди тартып көрсөткөн элек. Алардын баары сатылып кеткен окшойт менимче. Экинчи потоктогу эчкилер бүгүнкү чыгарылышта келди деп Мухаммедке кайрадан чакырды. Адрести мен сиздерге дагы бир жолу кайталап кетейин. Насиридин Исанов айыл аймагында жайгашкан Кожекеге, Тескей Кожеке айылына келесиздер, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта канча эчки чыгат, кандай эчкилер чыгат, ошол эчкилер тууралуу сиздерге маалымат берүүнү биз баштайбыз. Чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басып, видеолорду акырына чейин көрүп турсаңыздар болот. Мухаммед ака, ассаламу алейкум. Ден соолук жакшы бекен? Алхамдулилла, кудайга. Кандайсың анан? Алхамдулилла, кудайга шүгүр, өзүң? Жакшы. Биз дагы келип калдык, чакырган экенсиз. Ооба, бизде жаңы бооз эчкилер келди, текелер бар. Мына текеби дейм, а? Бул теке. Бунун линиясы өтө жакшы. Бул 5-6 литр берген эчкинин баласы. Мынабул, а? Өткөн чыгарылыш тууралуу бир сыйра айтып кеттиң эми. Өткөндө чыгардык эле эчкилерди, аларды сатып бүттүк. Сатып бүттүңүз. Кудай кааласа, анан эми бул жерде кээ бир эчкилерди сатпаймын десең, туура келбейт экен. Адамдардын көңүлүнө жакканын баарын сатабыз. Эгер сатпайм десең, бул начарын сатып, жакшысын өзүнө алып калат деп да ойлоп калышат да. Бизге биринчиден адамдардын көңүлү керек. Анан таза иш керек. Таза иш керек. Анан кээ бирлери ойлойт экен, бул сүт дегенде мүйүздүү эчкинин сүтү дары эмес деп. Мүйүздүү эчкинин эчки себеп бул дарылык мүйүзүндө эмес да, бул желининде. Желининде. Ооба. Дагы эчки мына боозбу дейм, а? Бул бооз, бул бирок Бооз. сатылып кетти. А, бул сатылып кеттиби? Бул Ысык Көлгө кетти. Буну Ысык Көлдөн, Ысык Көлдүк бир байка Россияда иштейт экен. Бул эчкини дагы бул жерде жаңы текеден чыккан чебишти бердим. Бердиңиз. Бул байке негизи бирди алам деди эле. Мен ага насаат бердим, сиз экини алың дедим. Ал 45 000гө бирди алам деди эле, мен айттым ага, 50 000ге экини алың дедим. Себеп дегенде эки эчкилүү болуп калсын дедим да. Бул эчки деле быйыл 3 литрден сүт берер, кудай кааласа. Мухаммед ака, мына эчкини ушунда канча саттыңыз? Элге мындай реалдуу баасынан көрсөтүп коелу. Бул эчки 30 000 болду. 30 000ге кетти. Ооба. Кудай кааласа, бир экини тууп берет барып. Эми булар көбүнчө жалгыз туубайт. Көбүнчө жалгыз туубайт, а? Экиден, үчтөн ошондой туат. Ошондо мына эчкилер сатылабы бар? Баасын бир чекен айтайлы. Бул текелер, Текелер. Бул текелердин линиясы 6 литровка. 6 литровка. Бул деген бунун энеси 6 литр сүт берген. Буга койгон болсо, ушунун Линиясында линиясына улап кете берет да. Улап кете берет. Бунун баасы боло турганы айтам, буну 22 000 деп атабыз. 22 000. Ооба. Мынабучу? Бул 25 000 деп атабыз. Бул кандай? Бул да ушул экөө бир тууган. Теке бул дагы, а? Ооба. Эми бул сулуулугуна дагы баа болот да. Сынына дагы тең, а? Ооба. Жакшы. Канча баасы? Бул 25. 25 000. Мына текени дагы көрөлү. Бул текенин линиясы дагы жакшы. Буну сураштырган болсо, бунун азыр бул текеге кызыган адамдар бар. Бунун ценасы 30 000 деп атабыз. 30 000. Бунун дагы линиясы 5 литрден аз эмес. 5 литрдин тегерегинде сүт берет. Ооба, Жакшы. бунун энеси ошондой. Эң эле чоң теке ушул окшойт, а? Эң эле чоң теке бул. Буну биз бул дагы сүт багытында, бирок буну багып эт багытында кылып койсомбу деген оюм турат. Чоңдугун Бул эгер караңыздар. семирген болсо, Чоңдугун караңыздар. 70 килограммга чейин эт берсе керек деп ойлойм. Мынакей. Машалла. Бою деле 1 метрден жогору болуш керек. Бул бизге бул. Коңшубуз бул жерди жедирип койду эди. Эгин эгеп экен. Эгин эгем дейт. Анан коңшубуз айтканынан келип аркандадык. Жакшы. Бүгүн бизде дагы Коңшубузга Алла ыраазы болсун. Алла насип кылса, бизде өтө чоң жаңылыктар бар. Бул жерде бул улактардын бириси сатылды. Бул сатылып кетти. Ушул улак канчага кетти? Бул 20 миңге кетти. 20 миңге. Бул шериги калды. Булар бул текеден токтоду, бул дагы текеден токтоюн эле деп турат. Бул дагы экөөнүн ценасы бирдей, себеп дегенде бунун 20 миңден келсе беребиз. Наркы чекедегичи? Ал бооз, ичинде баласы бар. Энесин азыр саап көрсөтөм. Энеси ушул жерде турат. Буну 20 000 койдук. 20 миңге. Бирок азыр уступкасы бар. Келишебиз. Жакшы. Азыр эми анда ичкеридеги сүт багытындагы эчкилерди дагы саап көрсөтөсүз, а? Көрсөтөм. Желиндерин көрсөтөсүз, анан кийин сүтүн көрсөтөм. Өткөнкү сатылган эчкилерге салыштырып, баасын дагы реалдуу кылып айтасыз. Мынчадан кетти деп, а? Элге мындай белгилүү болуш үчүн, а? Бар, кетти. Жакшы, анда берки эчкилерди тартып улантайлы, а? Ооба. Жакшы. Ага чейин ушул үйдүн Мухаммед аканын коңшусу мына аксакал да кулпуна эгет экен, гүл эгет экен. Ушул аксакал тууралуу дагы бир мүнөттүк видео суроо жоопту кылып кетейин. Аксакал, ассалам алейкум. Ва алейкум. Мухаммед аканын коңшусу болот экенсиз да? Ооба, мен Зайырдын кошунусумун. Зайыр экен, а? Ооба. Жакшы. Зайырбектин кошунусумун. Сиз негизи гүл, анан кийин ошол эле кулпунайларды көп өстүрөт экенсиз. Ушу жаңыдан баштап неме кылып атам. Өстүрүп атам. Мына гүлдөр бар, мына ашкабактар бар. Ашкабак. Көргөзөм. Мына жакта бадырындар бар. Бадырың. Ушу немелерди. Бул кулпунай качан, канча жылдык эми бул, канча? Бул бир жылдык. Бир жылдык. Бир жылдык. Уже мына гүлдөй баштады. Гүлдөй баштады. Мөмө берет. Кудай буйруса. Буйруса. Кудай буйруса, бүт баардыгын жерде. Бир аз тизипсиз, а? 42 немеге отургуздум. Емкостька ушундай. Мынакей, Кудайга шүгүр, мына гүлдөй баштады. Гүлдөй баштады. Гүлдөй баштап немесинен Мына караңыздар. Ушундай. Канчага чыктыңыз, ага, сиз? Мен 71ге чыктым. 71ге чыктыңызбы? 71ге. Точно 71ге чыктыңызбы? Анан эмес. Атым Мамазакир. Мамазакир. Тескей Кожокеден болом. Тескей Кожокеден болосуз. Жолуңузду берсин, а? Рахмат. Келгениңиздерге. Так, Мухаммед ака челегин көтөрүп келип калды. Сүт багытындагы эчкилерди тартууну баштай берели анда. Мухаммед ака, айта бериңиз. Бул эчки жаңы келди. Мынау жаңы келди. Охо. Киширкейт тең дагы, а, өткөнгүдөй, а? Жаман, адамдар аңла жаман, киширкейт. Буну бу Мына желинин караң, ай, буну не? Бул жаңы келди. Бүгүн саадыңызбы буну? А? Бул биринчи келди. Анан жан. Жаңы келди, а, кана, бисмилла. Баштаңызчы. Бисмилла. Охо. Кечиресиздер, 1,5 саат, 2 саат кечигип кеттик. Себеп дегенде базарга барып келгенче ушул убакыт болуп кетти. Өзү саат 4тө саашыбыз керек эле, эчкилер да бакырып атат. 4тө сааш керекпи, а? 8, 4, 12. Ошондо 8, 4, 12 болгон болсо, бир күндө 3 мал саалабы, а? Ооба. Охо, машалла, мына караңыздар. Эчкини туруп берген караң. Канча литр сүт берет эми ушул эчки? Бул азыр көпкө саалбай калыптыр. Ошого байланыштуу 3 литр эле берип атат. 3 литр. Бул негизи 5ке чейин бериш керек. 5ке чейин бериш керек. Мына бул салбай калсам да турбай дагы калат да. Турбай дагы иш берет тең, а? Буну сагынга адам болуш керек. Жөн. Мухаммед ака, анда ушул эчкинин баасына келели. Баасы канча эми? Бунун баасы 35 миң. 35 миң. Ооба. 35 миң. Улагы канча улагы бар эми бунун? Бунун эки улагы бар. Эки улагы менен бересиз. Жок, эки улагын кошуп 35 миң болот ушунда, туурабы? Же эчки өзү 35 миңби? Эки улагы менен 37 миң болот. 37 миң. Ооба. Ошондо улактарын мындайча айтканда скидка болуп калат. 1000ден 2000 болуп калат. Кошуп бергениңиз болот. Улактарын 10 миң, 5 миң деп атпадыкпы? Эне бала алган болсо утушат. Утат тең, а? Ошону мындай кылбайсызбы? Баягы өзүңүз айткандай эле улактар менен 35 миңге бербейсизби ушул көрүүчүлөр үчүн, өзүңүздүн клиенттериңиз үчүн? 37 миңде бир аз неме кылабыз. Кеми бар, а? Кеми бар, мынакей. Көрдүңүздөр. Азыр. Жакшы. Банка алып чыгабыз, көрсөтөбүз канча сүт бергенин. Муну эртең менен саат 8де сааганмын. Эртең менен саагансыз? Себеп дегенде, пайгамбарыбыз алейхисалам айткан да: «Ал мумин ла якзиб» деген, момун жалган сүйлөбөйт деген. Анан дагы бир хадисте айтат: «Менин үммөтүм зына кылат, уурулук кылат, бирок жалган айтпайт» деген. Ол дегени зына кыла бер, уурулук кыла бер деген эмес. Бул жалгандын күнөөсү зинадан дагы, уурулуктан дагы чоң деген. Жалган сүйлөгөндөн, а? Себеп дегенде, Аллага чексиз шүгүрлөр болсун, мен ушундай бир тууган акамыз себебинен ушинтип Алла Тааланы таанып, аз маз илим да окуганмын. Ошон үчүн менин жүрөгүм чыдабайт. Себеп дегенде, башка бирөө жалган айткан болсо дагы, бир арам тамак жеген көрсөм дагы, ачуум келип кетет, чыдай албай урушуп кетем. Мухаммад ака, эми дагы бир башкача суроолорду берейин. Өткөндө мен сиздин айткан сөзүңүздөн эле тыянак чыгарып, ошол жети эчкини бакса, 14 литр сүт берет, анан 14 литр сүтү 1400 сом болот деп, күнүнө чагып бир 45 000, 50 000дин тегерегинде айына чагып эле чыгарып койгом. Чын эле канча эчки менен ошондо? Бизде дагы эгер клиенттер каалаган болсо, биз 5 литрге чейин линияларды таап келе алабыз. Таап келесиз. Анан эгер 5 литр болгон болсо, беш эчкиде 25 литр болот, 2500 болот. Ошондо айына 75 000 тапса болот. 75 000 тапса болот. Эми ошол беш эчкиден. Беш эчкиден. Бирок ал эчкилердин ценасына чыдаш керек. Эми биз азыр элдер көбүнчө бул соодан эмес, неме, ичкенге эле каалайт да. Ичкенге. Ошол үчүн бизге уютный деп туруп 35, эң кымбатын 55ке чейин жеткирдик. Болду, а мына салып бүттүңүз, а? Бүттүк, азыр банкага өлчөйбүз. Өлчөп көрөсүз, айдаңызчы, кана. Мына. Буну дагы кошуп кой дебесиң, эмне жерде туруп турат бул. Ушул жерде туруп турсун, э? Сен кармаптыр мына. Мен кармап, ушундай эчки төгүп коесуң. Мынакей, сүттү көрдүңүздөрбү? Сүт азыр ушул, менин оюмча, ушул сүт 1 литрден көп чыгат. Бисмилла дейбиз. Себеп дегенде, пайгамбарыбыз алейхисалам айткан да: «Иякум ва фа инна занна акдабул хадис» деген. Силер бир нерсени ойлогула, ар бир ой жалган айткан менен барабар. Мына көрдүңөр, э? Мына 1 литр, анан буягын ачты. 1 литр ачты. Буну үч маал саалат бул эчки. Үч маал. Ошон үчүн 37 000 деп койдум. Бир эркек, бир ургачы баласы бар. Эми өтө мындай келишип калган болсо, 35 000гө берем. 35 000гө. Анан желини май желин эмес. Сүттүү. Сүттүү. Бул, кечиресиздер, аз маз кечигип калдык. Анан дагы бир күчтүү эчкибиз бар, аны азыр сайыбыз, кудай кааласа. Дагы көрсөтөсүз, а? Жакшы. Бунун атын неме деп койсок, Хамбийке деп койсок деле болот. Мына эчкини, а? Себеп дегенде, Охо, салаларын караң. Бул бийкечтердей болуп керилип турат. Мына, бисмилла. Бисмилла. Саласын бир көрсөтүңүзчү дагы, мындай колду алып. Бисмилла. Колу караса толот экен, а? Жакшы. Баксаң, бисмилла. Бул кармаганга жоош экен, а? Ооба. Кармаганга жоош экен. Бул 5 литргече сүт берет. Бунун баасы 45 000 коебуз, эки улагы бар. Эки улагы? 45 000. Себеп дегенде, бул арык, анан буга дагы берген болсо, сүтү 5 литрге жетет. 5 литрге жетет. Жон, жон, жон. Жантар. Жантар. Бул мактабаш керек да, булар мактоо жакпайт эч кимге. Ооба. Мактоо бир гана Аллага жагат. Ооба. Аллага татыктуу мактоо. Мунунун желинин жок кылдыңыз, караңыз, салып коюп. Салалары дагы ичкерип кетти. Жакшы, 1 литр ашык сүт берди ушул эчки. Ооба. Көрдүңүздөр, достор? 1 литр ашык сүт берди. Баасы эки улагы менен 37 000. Ал эми бул эчки болгон болсо, эки улагы менен 45 000. Колуңуз талып калдыбы дейм, а? Жок, ошондой болот. Бирок буну машалла деп туруп, көзүңөр тийип кетпесин. Машалла. Тамашаны да жакшы көрөмүн. Тамашанын себеп дегенде, чындык менен тамашалаш керек. Ошол. Жакшы. Бирок биз саткан эчкилерибизди сурап турабыз. Кызаат болбоңуздар. Кандай болду, сүт берип атабы же бербей атабы деп. Кечээ могу мүйүздү азыр алдыңкы сааган эчкими бир чоң энеме берген элем. Ал чоң энеми бирөө бузуп коюптур сүттү, мүйүздүү эчкинин сүтү дары эмес деп. Анан чоң энем эчкиңен сүт чыкпай атат деди. Анан айттым: «Алып келе бериң, чоң эне, алып келиң эчкиңди», алып кайра алып койдум. Чоң энеңизге канчага бердиңиз ушул эчкини? Чоң энеме, ачыгын айтканда, мен мындай кылып саап көрө эле келем, 33 миңге бердим. 33 000. 33 миңге бербейм. Бербейсиз? Бербейм. Сүттү жакшы берип атат. Ошон үчүн мен баягындай адам менен соода кылгым келбейт, эки адам, үч адам менен сүйлөшкөн. Себеп дегенде, Аллах Таала айткан: деген. Эгер бир нерсе жаса, бир иш жасайм десең, Алла Таалага тобокел кыл деген. Аны биз эң жаман адамдын душманы адам болот, адамдар бузуп коет. Анан жана неме, дагы бир нерсени айтып кетким келди. Азыр Ютубта эми бул баардык нерсени сатмай мода болуп калды. Анан кээ бир инсандар эчки сатып атат, «Сааганга убактым жок» дейт. Кудай кааласа, менин 100 эчким болсо дагы саап көрсөткөнгө убактым бар. Убактыңыз бар. Себеп дегенде, бул биз ушул нерсе менен нан жеп атабызбы? Аллах Таала буйруган, не деген? «Я аману кулу мин деген. Эй, ыйман келтиргендер, биз берген ырыскылардын адалын жегиле» деген. Ошол үчүн адал кылып жесең, бул дүйнөдө дагы, акыретте дагы эч качан өкүнбөйсүң. Мухаммед ака, сиз анда, менин оюмча, ушунчалык илимиңиз бар экен, ажыга да барып келди деп уктум. Мен 2007-жылы 20 жашымда, Алла насип кылып, ажыга барганмын. Ажыга, чоң ажыга. Ооба. Анан бир аз Алла буйруп, Алла Тааланы тааныйбыз да, Алла Тааланын өкүмдөрүн. Ошол үчүн биз ачык ачык айтып, элдерге да насаат кыласыз элек, жалган айтпаңыздар. Жалгандын мындай дейт да, бул жалган күнөөлөрдүн бир мындай ачкычы дагы болуп кетет. Себептен Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: «Ал кадиб яхди илал фужур, ал фужур ила нар» дейт да. Жалган харам иштерге өндөйт, харам иш дозокко өндөйт деген. Бул жалгандын арты барып туруп дозокко барып токтойт. Эми биз момун мусулман болгондон кийин жаннатка гана, Аллах Таалага кулчулук кылыш үчүн гана жаралганбыз да. Бул биз адал мээнет менен адал ырыскы тапсак дагы ибадат болот. Ошону эч качан эстен чыгарбайлык. Биз руку, сажда, анан орозо эле ибадат дебейлик. Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: «Силер аялыңарга кошулганыңар дагы ибадат» деген. Эми ушул нерседен чыгарып алышыбыз керек. Биздин ар биз кыймылыбыз, көз ирмемибиз дагы ибадат. Ошол үчүн биз этет болом, мынаны дагы кармап тур, бизге подозрение кылып калбасын. Буну дагы текшеребиз. Жакшы. Бул берки сүт. Бул жанагы эчкинин сүтү, батпай калса, буга куябыз. Жок, мына челекке бошотобузбу? Жок, ал челек малдыкы. Мына, бисмилла, гана көрөлүкчү. Бисмилла. Бул 1,5 литрге бар да бул, а? Ооба, мына жарым эле, аз маз мына. Бул Кудай кааласа, айттым го, бул эчки 5 литрге барат сүтү. Үч маал бир күндө. Себеп дегенде, бул азыр бүгүн экинчи жолу саалышы. Кечээ алып келдим. Адал болуш үчүн көрүп атасыздар, мындай көрсөтүп. Азыр эми бул эчкинин баласы бар, эң кызык жеричи. Аны дагы сайыбыз, көрсөтөбүз. Анын баласын да сайып. Бунун дагы баласы бар, ал дагы сатылат, ал дагы 25 000 турат. 25 000 турат. Аны да көрөбүз. Мухаммед ака, мына үч улактуу эчкиңизчи? Сатылабы бул? Үч улактуу эчки сатылып кетти. Сатылып кеттиби? Бул үч улактуу эчкини биз биринчи чыгышыбызда сюрприз кылып арзан бергенбиз. Буну дагы бул жерде жатат, мына үч эм. Үч эм. Ана. Көрсөң? Мына ушул жерде. Бул экөөнү 63 000ге берип бердим. 63 000ге, ошондо эсеби 8 баш. 8 башты 63 000ге. 63 000ге берип бердиңиз. Бул жерде 8 баш болгондо 4 баш ургачы, 4 баш эркек болот. Кайсыл жака кетти? Бул Баткенге кетти. Бул ол балага мындайча айтканда подарка сыяктуу болуп калды. Подарка сыяктуу. Ошондо эсебинде бир жылдан кийин Ар бирин эсептегенде 10 000ге жетип жетпей түшүптүр да. 10 000ге жетпей түштү. Азыр насип кылып, эгер бөлүп сата турган болсо, кичине ургач улактардын 10 000ден сатылат. Эчкилер өздөрү 25 000ден боло берет. Боло берет. Ошондо бул эчки, мындай айтканда, бул эчкилер азыр подарочный болду. Подарочный. Мен ыраазымын. Ошол бул биринчи соодаман болду. Жакшы, биринчи клиент ушул болду. Ооба, биринчи. Жакшы. Анан да бул жакта бүгүн Бишкектен келген бооз эчкилерибиз бар. Көрсөтөлү аны дагы. Бул эчкибиз келди Бишкектен. А, мынау келдиби? Бул эчкибиз жакында тубат, ошол бир айдын нарак берегинде тубат. Тургузчу эчкини, тургузунчу. Туручу. Бул дагы экинчи улагын тууйт. Экинчи туутун. Ооба. Бунун ценасын 30 000 деп койдук. 30 000. Мына желиндерин көрсөтүп коелу. Желиндерин бир көрсөтүңүзчү. Мына желиндери, мына желиндери. Канча берет чамаңызда? Бул эми Аллах билет, бул 3 литрге барса керек. Барса керек. Экинчи туут анан. 3 литр десе, элдер бир сабашта 3 литр сүт берет экен деп ойлоп алат. Бул бир күндө үч мал сааганда 1 литрден 3 литр берет. Ооба. Ооба. Анан бул өзгөчө бир башка порода келди. Порода башкача экен, а цвет дагы башка. Нубийский дейт. Нубийский. Буну дагы 35 деп атабыз, бир аз түшүрүп беребиз. 35 000. Бул боозбу? Бул бооз. Көрсөтүңүзчү желинин. Бул бооз. Буну эми Кечирээк бооз экен, кечирээк. Буну мындай кызыгып, мен чарба кылам, эчкинин сортун күчтүү кылам деген адамга тартуу неме кылабыз, насаат кылабыз алышына. Кичине консультация бересиз. Ооба. Мына эчкичи туштагы? Бул эчки өткөндө сатылып кетти. Сатылып кетти. Бул биринчи туут, 25 000ге сатылды өзү, баласы жок. Буларды качан алып келет эми? Буну Же доставка кылып бересизби өзүңүз? Алла насип кылса, эртең төртүнчү күнү акча которобуз деди. Төртүнчү күнү акча которсо, базар күнүнөн, бешинчи күндөн кетет. Анан Мухаммедке, сиз баягы экөөбүз сүйлөшкөнбүз буга чейин, ошондо өзүм алып барып берем дагы, жеткирип берем деген сөздөрүңүз да болду да. Азыр жанагы эки эчкини Ысык Көлгө жеткирип берем деп договор кылдым. Бир эчкини 45 000 алам деди, мен эки эчкини 50 000ге бердим. Себеп дегенде, мен дагы пайдаландым, ошол менен башка адам дагы пайдаланыш керек. Себеп дегенде, Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: «Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсих» деген. Аны силер толук ыймандуу боло албайсыңар, өзүңөргө жакшы көргөн нерсени бирөөгө тартуулабасаңар деген. Мен ошол хадиске амал кылдым дагы, жаман эчки эмес, эң жакшы эчкилерден бердим. Үч эм тууган эчкинин үч улактын бир пайын бердим. Анан 3 литр сүт бере турган эчкини бердим. Жакшы. Анан мынабу жанагы чоң Ханыша деген Ханышанын баласы бул. Мына тушта турган, а мына? Мына. О, мына мүйүздүү эчкинин баласы. Бул Ханышанын баласын сайыбыз азыр. А, сайыз ушу тушта? Ооба, бул Ханышан. Бунун улактары гана мунун. Бул Ханышанын баласы жакшы сүт берет, мына. О, машалла, мынакей. Жөн жөн жөн, эркелейт да булар. Эркелейт эми, жаш да бул. Жаш нерсе эркелейт да, конечно. Ооба. Бунун улактары барбы, улактары? Бунун улагы, бир улагы бар. Бир улагы. 25 000 койдук. 25 000. Ооба. Мынакей, сүт убактындагы эчкилер, көрдүңүздөр. Анан кээ бирлер айтат, жашпы, кандайбы дейт. Анан кээ бирлер көп сүт ичкиси келет, анан улак алгысы келет. Жашы чоң эчки көп сүт берет, улак берет. Ону айтып койгон жакшы. Жөн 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 жөн. Буну кичине урушуп коебуз эми, капа болбойсуздар. Жакшы. Өткөндө Бунун дагы сүтүнүн результатын көрөлүбү? Ооба, буну Көрөлү. обязательно көрөлү. Көрүш керек, а? Жакшы, сай бериңиз. Өткөндө бирөөлөр айтыптыр, мен сабып атканын көрүп ичким келбей калды, башка болду деп. Эми негизи бул ушундай кылып сабылат. Анан кийин биз деле, Пайгамбарыбыз алейхисалам айткан: «Ал мумин ла янжус» деген, момун нажас эмес, таза деген. Биз таарат алып жакшы жүрөбүз, гусулубуз бар дегендей, бизден кыжалат болбогула. Жакшы. Сүйлөгөнчө, Мухаммад аке, дагы. Эми биз жашырбайбыз. Анан эгер бизден жанагы теке эчки алып атпайбы, текени кантебиз дейт. Текени керек болсо, биз үйүнө жеткирип дагы берип тура беребиз. Элде болсо, бизде болот, эл ток болсо, биз ток. Кандай? Эми бул жаныбар, Мухаммед аке, мына эчки дагы чоңоебу? Бул чоңоет обязательно. Чоңоет, а? Энеси чоң. Энеси чоң. Бул Ханышa. Бул Ханышанын кызы. Ханышанын кызы. Бул Ханышадай болот. Бул азыр сүт беришин көрөсүңөр. Мындай жаш улактар мындай сүт бериши өтө кыйын. Бирок эчки жаныбар негизи сааганга жоош, жакшы туруп берет экен, а? Ооба. Эми муну үйрөткөнгө карайт. Үйрөтүп, жакшы мамиле кылыш керек булар менен дагы. Анан убагында саап, убагында неме кылсаң, анан жерине толгон болсо, мынантип бакыра берет. Анан бир иш баштаганда бирөөлөрдүн сөзүнө кирген болсо, эч качан ал максатына жетпейт. Мени деле, мисалы үчүн, бир тууган агаларым: «Бул эчкилериңди жок кыл, сатып уй кыл, буну сүтүн 300 сомго сатсаң, 100 сому жол кира болот экен, сага 200 сом кылат, пайдасы жок экен», — дешкен. Алла Таала мына сабыр кыл деген экен, сабыр кылдым, берди. Эми кичине баласына калсын, а? Ооба. Баласына эми. Канча чыкты, көрөлүчү кана. Азыр мына сен да туруптурсуң. Дагы ойлоп калбасын адамдар, банкага куябыз. Э, болду, ишенет, ишенет. Болду. Мына кармап тур, балам. Банканы алып келели. Атың ким сенин? Абдулла. Абдулла? Молодец. Канчага чыкты? 6. Канчада окуйсуң? 1. 1де. Өмүрүң берсин, Кудай Таалам. Эчкиге кызыгасыңбы? Эчкинин сүтү кандай болот? Сонун. Ичкенге жакшыбы? Жакшы, машалла. Ушул Мухаммед ажынын уулу экен. Абдулла дедиңби атын? Абдулла. Абдулла шейх. Мына. Жарым литрден көп. Жарым литр. Ошондо бул деген Алла насип кылса, эгер жакшы болгон болсо, 2 литргече сүт берет. Бир күндө. Бир күндө. Анан эми бул ооздон чыккан не дейт? Ат не дейт? Бул жигиттин сөзүндө туруш керек. Мен 25 миң деп койдум бир улагы менен. Ушул 25 миң бойдон калат. Мен азыр мынчалык чыкпаса керек деп ойлодум эле, чыкты. Чыкты. Эми Кудай кааласа, бул дагы көбөйүшү мүмкүн. Чоңойгон сайын. Ошондо 3 мал салсаң, ушунчадан 1,5 литр сүтү бар азыр. Анан ошондо биз көрсөттүк. Эртең менен дагы саап кеткенмин, бирок 1 саат кеч, 1 саат, 1,5 саат кечигип саадым азыр. Эми буну саат 12лерде саашыбыз. Азыр дагы курсанын тойгозгон. Түнкү саат 12де саайсыз? Ооба. Себеп дегенде, бул ишти кылдыңбы, зерикпешиң керек. Зериккен болсоң, ишиң жок, наның жок. Даяр алдында турган нанды жеш керек. Оозуңа келди. Жакшы. Анда, Мухаммед аке, бүгүнкү чыгарылышта дагы өтө жакшы, кызыктуу маек болду. Көз жакшы-жакшы сөздөрдү, анан кийин пайгамбарыбыздын хадистеринен жакшы-жакшы сөздөр айтып кеттиңиз. Эми соодаңызды берсин Алла Таала. Айтканың келсин, Аллах Таала бардык мусулмандарга ырыскысын адалдан кылсын, жеңилден кылсын. Эч качан бир башка бир адамдарга муктаж кылып, жалдыратып, пас кылбасын. Аллах Таала буйруган нерсени аткарып, намаздарын окуп, оразаларын тутуп. Бирок бул намаз, орозо десе байлык алып келбейт булар. Булар байлык алып келет, бирок түбөлүктүк байлык алып келет. Ойлошпосун адамдар, мен намаз окусам, орозо тутсам, акчам көбөйөт деп. Аллах Таала эч качан намаз окусаң акчаң көбөйөт деген эмес. Бул Аллах Тааладан болгон фарыз. Ошону мен дагы бир нерсе айтып кетейин. Мына орозодо турабыз. Орозону таштоо өтө чоң күнөө. Орозону тутушубуз керек. Аллах Таала ден соолук берди. Эмки орозого жетебизби, жетпейбизби? Орозону тутуңуздар, намазды окуңуздар. Аллах Таалага дуа кылыңыздар. Аллах Таалага дуа кылып, ушундай дуа кылсаңыздар ham болот. Себеп дегенде, Аллах Таала дуа кылгыла деп атат. Бирок шарт коюп дуа кылсаң деле болот да. Я Аллах, мага ушундай ырыскы бересиң, бер. Себеп дегенде, Аллах Таала айтты, сура деп атат. Мага кыйналбай турган ырыскы бер десең, кыйналбай турган берет. Бирок адалынан деш керек. Аллах Таала айткан: «Инни ужибу да'вата да'i иза да'ани» деген. Албетте мен жооп берем, эгер дуа кылуучу дуа кылган болсо. Анан кээ бир дуаларды дуа кылышындан сыры бар. Кээ бир дуаларды кечиктирип берет. Себеп дегенде, бул кулум сабыр кылабы, мен бергенче дейт. Ошо сабыр кылсак, бир күн болсо бир күн берет, ниеттелеген болсок. Аллах Таала баардыгыбызды кыямат күнү сыддыктар менен, набийлер менен, салихтер менен, шахидтер менен бирге кылган болсун, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын шафаатын насип кылган болсун. Ахири да'вана анилхамдулиллахи роббил аламин, ассалату вассаламу аля набина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Ассаламу алейкум. Кийинки көрүшкөнгөчө Аллахка аманат, жакшы отуруңуздар. Жакшы, туугандар, көрдүңүздөр, бүгүнкү чыгарылыш өтө сонун маек болду. Сиздер менен Универсал базар ютуб каналы болду. Келип эчкилерди кеңири баалашып кетсеңиздер болот. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Соңуна чыгардык ушуну менен. Чыгарылыш жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс деген белгини басып туруңуздар, туугандар.